19 августка карата Кыргызстанда коронавирус илдетинен 8 адам каза болду. Илдеттен көз жумгандардын расмий саны 2407 адамга жетти. Соңку бир күн ичинде 483 адамдан вирус табылды. Өлкөдө бул оору жуктургандардын жалпы саны 169500 адамга жетти. Бир күндө 1360 адам айыгып чыкты. Азыр ооруканада 2850 адам жатат, дагы 4564 бейтап үйдөн дарыланууда. Бүгүндөн тарта өлкөдө AstraZeneca вакцинасы менен эмдөө кайрадан уланат. Бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда Ала Бука аскер бөлүгүнөн ооруканага түшкөн 56 кызматкердин абалы учурда жакшы. Алардын дене табынын көтөрүлүүсү баш ооруу организмдин вакцинага таасир катары бааланып, мунун пайда болушуна жаштардын корккону менен тынчсызданганы себеп болгон. Буга байланыштуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги AstraZeneca вакцинасы менен эмдөө убактылуу токтотулганын, кайра улантуу же таптакыр албоо чечими толук иликтенип бүткөндөн кийин белгилүү боло турганы кабарланган. Эске салсак, 5 августта Жалал Абад облусунун Ала Бука райондук аскер бөлүгүндө 90 жоокер AstraZeneca вакцинасы менен эмделген. Көп өтпөй алардын 44 дене табы көтөрүлгөн. Анын ичинен 4 жоокердин дене табы 39 градустан түшпөй баштары ооруган. 6 августта эмдөө терс таасир бергендердин саны 56'a жеткен. Токмок шаарында кондитердик цехтен өрт чыкты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалым болгондой, Чүй облусунун Токмок шаарында ачык аянтта кураган чөп күйүп, кондитердик цех көткөн. Өрттүн кесепетинен жалпы аянты 815 чарчы метр кондитердик цех жана кампанын ичиндеги коробкалар күйгөн. Өрт саат 18:16 толугу менен өчүрүлгөн. Өрттүн келип чыгуу себеби такталууда. Жабыркагандар жок.